Казыктар дүйнөсүндө эс алуу активдүү кыймыл аракеттер менен жакшы, андыктан жагымдуу нерсени арыктоо менен айкалыштырууга болот. Төмөндө спорттун кайсы түрү менен бир саат алектенип, канча калориядан арылууга болору берилди. Тоо туризми 420дан 600 калорияга чейин, сууда сүзүү 350дөн 600 калорияга чейин, ылдамдыгына жараша. Велосипед тебүү 280ден 370 калорияга чейин, баскетбол 240тан 370 калорияга чейин, бат басуу 240тан 340 калорияга чейин, жайдан басуу 215тен 290 калорияга чейин, боулинг 180ден 250 калорияга чейин, бильярд 125тен 175 калорияга чейин арылса болот. Сак саламатта калыңыздар.